Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базар YouTube каналыбыздын катталуучулары. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышта сиздерге ушул алыбызда турган Кытайдан жаңы келген чек жеген бир кызыл трактордун сиздерге бир толук маалыматын жеткиребиз. Трактор азыркы учурда ноокаттын жаңы ноокат айыл аймагында туугандар. Жаңы ноокаттан ушу таза дыйкандын үйүнөн ушул трактор бүгүнкү чыгарылышта сатууга чыгып турат туугандар. Азыр трактордун ээси Азат акадан бир сиздерге бир толук маалыматын алайын. Эгерде трактор жаккан болсо, алдагы телефон номерлерге байланышка чыгып, баалашып көрсөңүздөр болот экен. Анда баштадык. Азат ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук иштериңиз жакшы беке? Жакшы. Тракторду алып келипсиз ака? Кытайдан жаңы эле келиптир, Жаңы келди Кытайдан. Жаңы келди. Мунусу көп болду келгенде? Бунусу көп болду. Өз негизи трактордор менен алды сатты иш кыласызбы же бир дыйканчылыкта келип калдыбы? Шундай. Келип алды салт кылып турабыз. Кээде, Ооба. Оң келсе. Бул чыгарылыштагы кызыл трактордун ака биринчи эле жылын айтыңызчы, чыгарылган жылын. Жылы 2015. 2015. 2015. Дөңгөлөктөрү баары жаңы экен, Жаңы дөңгөлөк. Бул ошондо Кыргызстанда келип кандай иштеди, иштебеди? İşte 2015. Келген боюнча. Жакында келди. Али оформтан болду элек, номери алынды элек. Номер оформить этиш керек. Баллондор мынакей, дөңгөлөктөр жаңы боюнча экен. Алды, аркасы действительно жаңы экен, Ошондо привозной бул? Ооба. Привозной. Ошол Кытайда минилген боюнча Кыргызстанда пока иштетилет. İştetildi. Turbo motor. Турбо мотор. Турбина. Турбина, Эми туугандар, мына техниканын бир маяккан, мотор жагында маяккан жери жок экен. Баары таза менимче. Бул трактордун объему негизи айтылабы? Канча болуп айтылат? 904 деп. 900, Юта 904 аты жазылып турат. Ошондо трактор Юта 90 болуп калат экен да, Ошондо болуп калабы? Мынакей, бир тышкы көрүнүшүнөн сиздерге бир айландырып жакшылап көрсөтөлү. Анан Азат ака айтыңызчы, бул трактордун шаймандары барбы негизи? Соко же болбосо Ондойлор эчтегеси жок, ушундай келди. ушул турушунда, Келди. турушу даже номери да жок дең, Номер мыйында болма. Номери да жок. Анда кандай кылабыз ака? Бир жүргүзүп көрсөтөбүзбү бир элге? Мен ичин бир көрсөтүп коеюн, Ичин бир көрсөтүп коеюн. Ички көрүнүштөр мынакей туугандар. Исполнитель бир аз кабинаны бир аз болсо дагы көрсөтүп аракет кылайын. Бул пробег канча жүргөнү мындай бир көрүнөбү ака? Белгилүү болобу? Карап көрөбүз. Карап көрөсүз, жандырасыз. Анда чыгып бир жүргүзүп бериңиз. Андан кийин улантайлы. Бак, тракторду азыр бир Трактордун ички көрүнүштөрүн сиздерге бир кыскача болсо да көрсөтүп кетейин. Мынакей туугандар, пробегди караңыздар. 6668 километр жүргөн экен. Астында мына бир көрсөтөйүн. Бул жерде бир аз самите маяктан жери бар. Тракторду туугандар бир катар сиздерге жүргүзүп дагы бардык абалын көрсөтүп өттүк. Юто 904-тün туугандар сиздерге маалыматын жеткирдик. Азат ака, машина трактордун кандай айыптары бар экен? Кандай бир вложение бар буга? Кайсы жактарын карашыш керек? Негизи эле моторунда май жеп бир мындай ашча бир Ондойлор жок, айыбы жокпу? Жок. Баасын айтабыз бекен анда? Осы 1,5 деп атабыз. 1 миллион 500 миң сом, 1 Ооба. миллион 500 миң сомго мына ушул трактордун баасы коюлду туугандар. Сөзсүз түрдө айтылган баасынан кеми болот. Содалашып, келип жеринен көрүп алсаңыздар болот. Мына туугандар. Анда содаңыздар берсин Азат ака. Бүгүнкү чыгарышта ушул таза дыйкан адамдар издеген трактор азыркы учурда пресс сүдүрөгөнгө же болбосо чөгөргөнгө
Азыркы учурда элдин баары трактор издеген мезгили. Жаңы 2015 жылкы трактордун сіздерге маалыматын жеткирдик. Анда содаңыздар өсүн. Кийинки чыгарылыштарга чейин көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар достор.